Суперсулуу 2010 сынагынын финалчылары буга чейин чыгыш бийин үйрөнүп, андан кийин фитнес залына барганына күбө болгонсуздар. Учурда мынакей бул кыздар бассейнге келип, ден соолуктун камын көрүп жатышкан учуру. Салам Дилбара, кандай даярдыктар? Суу жылуу бекен, бассейнге качантан бери келип атасыңар? Саламатсыздарбы. Бассейнге эмне жагып түрүндөгү бассейнге биринчи жолу келип атам. Суу аябай таза жана жылуу экен. Ар бир кыз өзүнчө сулуу, өзгөчөлүгү менен. Бирөөнүн бою узун, бирөөнүн чачы узун дегендей, бирөөнүн көзү кара. Ошо ар бирибиз өзгөчөлүнүп турабыз. Эми концертте көрөбүз го, ким утат. 15 кыз бар, утпайт, бир эле кыз утат. Суперсулууга чоң рахмат айткым келет. Анткени биз көп нерсени үйрөнүп, мурда бассейнге келбечим сүзүп, фитнеске барып жана бийлеп жатак. Ошон үчүн чоң ыраазычылыгымды билдиргим келет. 13-14 боло турган ушу Токтогул Сатылганов атындагы филармонияда боло турган концертке абдан кызуу даярданудабыз. Ошол жаныңыздарда көрүп отургандай эле бул кыздар менен да аябай дос болуп калдым. Аябай жакшы кыздар. Ким утса да, кимиз жеңсек да, ошого мен аябай ак жол каалайм. Биз ким утса дагы ошолорго биз поддержка беребиз. Бассейн залга баш бакканыбызда сулуулар суу ичинде таймашып, оюндун кызыгына кирип алышыптыр. Эки топко бөлүнүп алышкан финалчылар ал таймашынын максатын сыр бойдон калтырышты. Акчок тойсоң кыздарың даярбы? Даяр. Анда эмесе кыздар мен 1-2-3 деп санагандан кийин кеттик. 1-2-3 Алми бассейндин пайдасы туурасында айта турган болсок, арыктагысы келген адамдар үчүн жакшы демилге. Сууда сүзүүдө көп энергия жумшалгандыктан, организмде зат алмашуу жакшырып, адамдын чыйрак, сымбаттуу болушуна жардам берет. Буга байланыштуу борборубуздагы 69-чу бассейндин администратору Акылбек Темирбековду кепке тартып, жабык бассейн менен ачык бассейндин да айырмасын билип көрдүк. Жабык бассейн менен ачык бассейндин айырмасы биринчиден ойлойм тазалыктан ойлойм. Эң биринчиден жабык бассейнде, мисалы үчүн ачык бассейнде ачык болгондо чаң паң түшүп, суу эрте эле эметет. Анан ошого хлорка, млорка жана эмелерден бассейнге кошулчу заттардын баардыгы кошулат. Көп кошулуп калат да ошолор тазаланыш үчүнчү. Жабык бассейн болсо ошондон таза болуп турат да. Үстү жабык болуп, чаң паң кирбейт. Хлорка азыраак кошулат, суу таза боюнча тура берет. Бир жолу суусун алмаштырабыз жумасына. Анын фильтри бар, фильтр. Ошо фильтр менен күнүгө иштеп турат. Таж үчүн ат салышып жаткан 15 сулуу бир да күндү текке кидиришпей, 13-14 декабрь күндөрү улуттук филармонияда өтүүчү суперконцертке катуу даярданышууда. Анткени филармониянын чоң залында кыздар арасында таймаш жүрүп, суперсулуу деп тандалган бийкеч чет өлкөгө жолдомо утуп алмакчы.